Рахматуллахи ва баракатух. 29 сентябрь 2022 жыл Баткенский область Карабах айылы Тажикстанга чегарада турган айыл үй. Азыркы учурда ушу сиздердин аманаттарыңызды алып келдик. Бул үйдөгү полный буюм суюм кийимгече ичак полный өрттөнүп кеткен машиналар менен бери. Ассаламу алейкум. Мынакей биз азыр бул жерде 3 үй бүлөгө продукт чытып атабыз. Эже ушул жердеги агалардын, эжелердин үйлөрү өрттөнүп, ичак кийимгече бардыгы өрттөнүп кеткен. Азыркы учурда мынакей электрический печкаларды алып келдик, казандарды, жана ушул кичине жете турган продуктларды алып келдик. Аманаттар мынакей өз элерине берип атабыз. Садакаңыздарды Аллах калгысын, жашооңуздарга береке. Азыркы эле продуктуну берип келдик 3 адамга. Ошолордун үйү мынакей абал. Абал ушундай. Жатарга жери жок. Тамак жазган, зат жегенге идиши жок. Кыскасы Аллахтан келген сыноо деп айтышты өзлөрү. Ушундай сабырдуу эл болот экен. Бул Баткендин эли. Негизи бул жерде ата-энем жашайт болчу. Анан ата-энем приграничный район болгон үчүн 30 жылдан бери ушул жерге менет кылганда. Анан алардын менетинен сырткары эки келиндин сертери да ушул жерде болчу. Жакында жолуңар болсун, кожакыдыр жолдошуңар болсун, сапарыңар берекет болсун. Сен аны оюндап күлүп жаман жерге эле Кыргызстан тынчтык аманчылык келсин. Сиздердин аманатты Мелис байке жеткизип келишти. Сиздерден Алла разы болсун. Ушул эми өзүңүздөр көрүп тургандай эле эми муну азыр кайра курулат. Мен оюмда да кайра курулат. Анан ишенич жок, эртең дагы согуш болсо кайра үй күйөт. Анан дагы курулат. Негизи мен ойлойм да Мелис байке, үй кура бербейчи, чегараны конкретный тактап алып, анан курса дейм да. Анан билбейм кандай болот. Негизи көп эле адамдан угуп атам, үй кургубуз да келбей калды дейт. Бирок кеткибиз келбейт ушул жерден дейт да. Могул жерде азыр мына тажиктер жүрөт, 10 метрдин аркы жакта тажиктер жүрөт. Эми кооптуу, бирок ушундай Баткен элине эске алып, жардамыңыздарды аябай колдон келишинче жардам берип атканыңыздарга сиздерге Алла разы болсун.